Жалал Абад шаарындагы Загорный көчөсүнө асфальт төшөлүп, пайдаланууга берилди. Аталган көчөнүн узундугу 1 чакырым, туурасы 5,5 метрди түзөт. Курулуш Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин алдындагы «Кыргыз автожол» мамлекеттик ишканасы тарабынан жүргүзүлүп, капиталдык салымдар беренесинин негизинде каржыланган. Жолдун сметалык баасы 11 700 000 сомду түзөт. Бул каражатка асфальт төшөөдөн сырткары темир бетон арык куурларын жаткыруу, жолдун алдынан өткөрүлгөн суу түтүктөрүн орнотуу жумуштары жасалган. Бул жол мурун өтө начар болчу да, таштак жол болчу. Биз мына маршрутта иштегенибизге 5-10 жылдан ашып калды. Ошондон бери билебиз, чаң кышында кыйналчубуз, кар жаачу, башка болчу кыйынчылык, шопурларды шору болчу. Элдиге эми жакшы болду, мына асфальт төшөлүп, жакшы болуп калды. Мурда чаң, айтып атпаймынбы, мына чаң жутуп, үйлөр, мына бак дарактардын баары чаң болот эле да. Өзүбүз деле эрезе боп боз болуп калат элек жөө баскандан ары бери. Азыр жакшы, кудайга шүгүр, мына асфальттын үстүнө чаңыбай, таза баары.